Алмастар урматтуу көрүүчүлөр, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жалпыга маалымдоо каражаттарын сайттын социалдык баракчаларында жалган маалымат тараткан жеке тараптарга 100 000 сом, юридикалык жактарга 200 000 сом айып пул салуу жөнүндөгү сунушун берди. Негизи эле бул Кыргызстандагы жалпы сөз эркиндигине кандай таасир берет, бул мыйзам эмне жөнүндө? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто журналист, медиа эксперт Сметай Аманбеков. Сметай мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ушул, бул мыйзам буга чейин да бир талкууланып келген ээсибиз бар, анан азыркы бул мыйзам эмнеликтен азыр кабыл алынып атат, мунун себеби эмнеде, мыйзам эмне жөнүндө, бул жөнөкөй адамдарга да тиешелүүбү же жалаң гана ЖМКларга тиешелүү болуп атабы? Биринчиден тактап кетелик. Бул жалаң эле жалган маалымат эмес. Эң биринчи жалаа жана мазактоо деген эки беренени укук бузуу кодексине, Кыргыз Республикасынын укук бузуу кодексине киргизилди. Клевета, оскорбление деген жалаа жана мазактоо. Андан кийин бир нече убакыт өткөндөн кийин жалган маалыматты тараткан үчүн дагы укук бузуу кодексине беренеси киргизилди. Үч учурда тең айып пулу 100 000 200 000 сомго чейин. Бул эмнени билдирет? Эгерде журналист, соц тармактын колдонуучусу, любой бир киши соц тармактарга, интернеттерге жалаа мазактоо же жалаа жапкан маалыматты таратса, аны Маданият министрлиги таап, ошонун үстүнө айып пул салат деген ошондой мыйзамдын долбоору азыр Жогорку Кеңешке келе жатат. Бул эмненин белгиси? Эми менин оюмча, албетте, бул баягы эле сөз эркиндигине, медиа эркиндигине, соц тармактагы соц эркиндикке дагы бир басмырлоо, дагы бир бөгөттө. Мен азыр далилдеп берем эмне үчүн. Албетте, интернетте жалган маалымат тарабаш керек, жалаа, мазактоо деген болбош керек. Бирок кандай инструменттер менен аны менен күрөшүш керек? Азыр мисалы үчүн дүйнө жүзүнүн баары ошол инструментти таппай жатат. Эмнеге таппай жатат? Анткени сөз эркиндиги менен мындай чек арасы абдан кичинекей да, сөз эркиндигине өтүп кетпейликпи деген сөз менен, идея менен ошондой да инструменттерди издеп жатат. Анан мисалы үчүн авторитардык өлкөлөр аны бат эле чечип коет, жанагындай бир кодекстерге ушундай бир беренелерди киргизип коюп, анан кандайдыр бир маалыматты таратсаң эле айып пул салабыз же камап салабыз деген ушундай методдорду, ыкмаларды колдонот. Бизде эмне менен ал коркунучтуу болуп атат? Эң биринчиси, эч ким билбейт формулировкасы кандай. Жалаа же мазактоо деген эмне? Мына мен сизге мисал үчүн мындай кандайдыр бир юмор менен, бирдеме менен бир пост жазып койсом, сиз аны жалаа деп эсептейсизби, эсептебейсизби? Эч ким билбейт аны. Формулировкасы жок. Эмнеси жалоо, эмнеси мазактоо? Абдан мындай кеңири талкууласа болот. Экинчиси, бул Маданият министрлиги органы буну көзөмөлдөйт экен. Биринчиден эми жалаа же мазактоо деген бул мурдатан бери жеке иш, частное обвинение деп койчу, мурда кылмыш жаза кодексинде бар болчу. Бул эмнени билдирет? Бул мисалы үчүн мага бирөө мазактап же жалаа кылса, мен арыз менен кайрылып же сотко кайрылып өз өзүмдү, укугумду коргогонго бир чараларды көрөм да. А биякта Маданият министрлиги өзү эле ошол ролду алып, мына силер могуну мазактап койдуңар же жалаа жаап койдуңар деп өзү эле ушундай вердиктин чыгарып атат да. Эми биринчиден Маданият министрлиги бул укук коргоо органы эмес, чара көргөн орган эмес, мунун функциялары башка. Экинчиден, Маданият министрлиги түзмө-түз кабинет министрлигинен көз каранды. Мисалы үчүн, кабинет министрлигинин башчысына кандайдыр бир туура эмес, жакпай калган маалымат болсо, албетте ал Маданият министрлигине буйругун берсе, ал бир тараптуу чечимди чыгарып коет. Мына бул пост деген жалаа же жалган же мазактоо болду деп. Туурабы? Объективдүү жок болот. Ошон үчүн любой дүйнөдө ушуну ар намысына же кадыр баркына тийдирген маалымат сот чечими менен чечилет. Эмне үчүн? Анткени сотко эки тарап тең барып, өзүн далилдерин айтып бериши,
айтып бергенге мүмкіншілігі бар. Мысалы үшін, мен барып, мен доказательстволарым көрсеттім. Мына бұл тура емес, мына документтерім бар, фактыларым бар, бұл маға жала жапты, мына ұшынды бар, мен дәлелдеп, сотқа дәлелдеп берсем, анда сот менің тарауым шешет. Дәлелдей алба алсам, анда берки тарапты шешет. Берки тарап өзінің аргументтерін, фактларын, өзінің доказательствосын береді, айтып береді. Анан жанағындай принцип состязательности деп қояды юриспруденцияда. Бір-бірісі менен таймашып, сотқа анықтардың барын беріп, анан сот эки тараптан угуп туруп, анан өзүнүн чечимин чыгарат. А, бул чын эле жала же мазактоо экен, анан айып пулун салат ошону. Ошол деген юридикалык практикада ошол туура. Муну бекеринен ушундай киргизилген эмес. Бул жакта маданият министрлиги бир тараптоо өз эле чечип коет экен да, бул жалган маалымат же бул мазактоо же бул жала деп. Көз каранды орган, укук коргоо органы эмес. Чара көргөн орган эмес. Бул мен ойлойм мындай адилетсиздик деп. Анан айып пулдарындагы көлөмдөрү абдан таң калдырып атат да. Эми ойлосоңуз 100 миңден 200 миңге сомго чейин. Кээ бир бийлик өкүлдөрү айтып атат, журналисттерге каршы эмес деп. Жок, түзмө-түз журналисттерге каршы иштеген мыйзам бул. Анткени ошол мыйзамды кабыл алып калса, эки жолу эле 200 миңден айып пул салып койсоңор, редакция банкрот болот. Артынан не болот? Албетте журналисттер курч иликтөөлөрдү чыгарбайт. Сындоолорду кылбайт. Карапайым элге барып, алардын көйгөйүн угуп, ушундай көйгөйлөр болуп атат деп чагылдыкпайт. Анткени коркушат. Чоң деген айып пул салып коет, анан маданият министрлиги бир тараптан бул жалган маалымат. Бул жала, бул мазактоо. Мына азыр көрдүңүз, бир куруучулар эметип атат, айтып атат, мына бизге акча төлөбөй койду депчи. Бул алардын үнүн журналист жөнүндө жеткизип атат. Көп элдер айтып атат, мына бул жактан шылуундар алдап кетти, бул жактан жергиликтүү бийлик адилетсиздик кылып атат деп журналисттер карапайым элге жардам берип атат, үнүн жеткирип атат. Эми ошонун үнүнүн баары үзүлөт, жок болот. Анткени ушундай чоң бир айыппул башына түшкөн деген тобокелчилик болуп атпайбы? Ошон үчүн эң алгачкы бул ошол журналисттердин, анан жөнөкөй деле адамдар ойлобосун биздин башыбызга тийбейт. Жок, жөнөкөй сын жазсаңыз, жөн эле мына менин мектебимде туура эмес акча чогултуп атат, менин мектебиме китеп жетпей жатат деп жазсаңыз, бул силер жала кылып атасыңар, шек келтирип атасыңар мектепке, мамлекетке шек келтирип атасыңар деп үстүнө чалп деп эле 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин эме салат, айып пул салат. Албетте баарыбыз унчукпай калабыз. Ошол жакшыбы? Бул жаман. Анткени жанагындай нааразычылыктын баары ичинде калат, бийликке жетпей калат. Анан ушул нааразычылык толгондо жакшыбы? Жакшы эмес. Анткени бийлик өкүлдөрү деле баардык маалыматты толук кандуу укпайт. Журналисттер катары угат, журналисттин артынан угат, соц тармактан карап угат. Эми ошондой кандайдыр бир көйгөйлөрдү көргөндө чараларды көрөт. Барып ушул жакта китеп берелик, бул жакта жергиликтүү бийликтерге задание берелик, бул жакты оңдоп кой деп. Анын баары жок болсо, мындай кайнаган казандай эле болуп калат деген чоң коркунуч. Ошон үчүн башынан эле юридикалык адистер, мыйзамдарды кабыл алган депутаттар ошол ой менен ушундай системаны курганда, ушундай маалыматты жабыш үчүн ушундай сот чечиш керек. Бул системаны бузуп атышат. Мен ойлойм, бул жакшы жакшы демилге эмес. Анан дагы бир нерсе, 2021 жылы эле эсиңизде бар болсо керек, бул жанагы Гүлшат Асылбаеванын фейк маалыматтар боюнча мыйзамын да кабыл алганбыз. Анан ошол мыйзам менен азыркы мыйзамдын айырмасы эмнеде? Бул эмне үчүн мурда бар, мисалы фейк маалыматтарга каршы мыйзам бар да, негизи жалган маалымат деген фейк маалымат, э мындайча караганда. Эмне үчүн дагы бир мыйзамдын кабыл алуунун кереги бар беле, же бул дагы оорураак бир санкцияларды караган мыйзам болуп атабы? Түшүндүрүп берейин. 2021 жылы кабыл алынган мыйзамдын аты жалган маалыматка каршы мыйзам деп аталышы. Фейк эмес. Бул карама каршы жанагындай идентификациядан өткөн өзүнүн сайты бар редакцияларга, журналисттерге ошолорго эле чара көргөн мыйзам. Мына мисал үчүн тарыхын карап көрсөк, 2021 жылдан 24 жылга чейин кимге ошол мыйзам бөгөт койду?
24K сайтына бөгөт койду. Азаттыкка бөгөт койду. Республика сайтына бөгөт койду. Жалаң эле биз тааныган билип жүргөн редакцияны. Бир жалган маалыматты соц тармактан жаптыбы? Фейктерден жаптыбы? Бирөөн да жаппады. Карама каршы идентификацияны өткөн стандарттарды сактаган журналисттердин үстүнөн мыйзам болду да. Эми мен айтып кеткендей эле мунун эки мыйзамдын айырмачылыгы эмнеде? Мына бул мыйзам 2021 жыл Гүлшат Асылбайын мыйзамы мен айтып кеткендей эле журналисттерге жана редакцияларга каршы болчу. Азыр келе жаткан анан санкциясы да жалаң эле блоктоп коймойду. Сайтты 6 айга чейин блоктоп койгон. Иш чарасы ошол. Азыркы келе жаткан мыйзамда бул жалаң эле журналист эмес, жалпы бүт соц тармактарга интернеттин колдонуучуларынын үстүнөн түшкөн мыйзам. Журналист болосуңбу, жөн эле Facebook'та же Instagram'da отурган киши болосуңбу, бир маалыматың жакпай калса, үстүңөн иш ачылып, маданият министрлиги карап, үстүңөн 200 миңге чейин айыппулду салганга укугу бар. Көрдүңөрбү? Айырмасы ошондо. Эгерде бир мыйзам менен жалаң эле журналисттерди тыюу үчүн кабыл алынган болсо, эми жалпы соц тармактардын баарын IP адрес менен таап, ким жазганын, эми кайсы чара колдонобуз деген ошол келе жаткан мыйзам. 2011 жылга чейин жалаа менен мазактоо кылмыш жаза кодексинде бар болчу. 127, 128 деген берене менен мен жаңылбасам. Анан 2010 жылдан кийин апрель революциясынан кийин 2011 жылы ошондогу бийлик Өмүрбек Текебаевдин демилгеси менен ошол беренелер кылмыш жаза кодексинен алынып койгон. Жалаң эле жарандык кодекстерге жиберилген да. Ошондо биз Борбор Азиянын флагманы эң алгачкы ошондой кадамга барган өлкө катары болчу. Ошондо баары айткан ошо демократияны сөз эркиндигин алдыга жиберген ошондой кадам болчу деп бүт дүйнөлүк жүзүнүн баарын ошентип айтып чыккан. Анткени мен айтып кеткендей эле жала менен мазактоого жоопкерчилик кеткен жок ошо. Ал бар. Азыр деле бар. Мен айтып атканым жарандык кодексте бар. Эгерде бирөө сизге жала кылса же мазактоо кылса сотко кайрылып мына жала болду, ар намысыма шек келтирди. Кадыр баркыма шек келтирди. Мына 1 миллион сом төлөп берсин, анан жанагы жазган посттун же жазган материалды алып салсын деп барсаңар, сот дагы бир жолу айтып атам, тең экөөңөр тең карап, далилдердин баарын карап, сиздин сиз эгерде прав болсоңуз, сиздин тарабыңызды алып чечимин чыгарып берет. Пост алып салыш керек, маалымат алып салыш керек. Мына айыппул эгерде иск болсо, ошол искти кабыл алгыла деп. Ошолдун инструменттери бар, ошонун инструменттери бар. Бирок ошондо 2011 жылы ошолор бир тараптуу калынып калбасын, МВД эле чечип койбосун, азыркы маданият министрлиги чечип койбосун деп ошондой декриминализация деп коет, ошону жарандык кодекске алып койгон. Ошондо ошол алгачкы кадам болгон, эми кайра артка баскан кадамдын бири болуп атат деп ойлойм. Анан дагы бир нерсе, бул жана социалдык тармактын колдонуучуларына да тиешелүү деп атпайсызбы? Мисалы буга чейин Кыргызстанда болуп келди, бир канча социалдык тармактын активдүү колдонуучуларын жоопко тартылган. Каникей Араанованы сот жанагы түрмөдө калтыруу чечими, абакта калтыруу чечимин да кабыл алды да. Азыр болсо, демек ушундай бир жөнөкөй жалпы эле биз негизи жалпыга маалымдоо каражаттарына болгон мамилени билебиз. А бирок жөнөкөй адамдарга карата дагы ушундай бир мамлекеттик машина мындан да катуу иштеп баштаганга жол ачкан мыйзам болот деп айтсак болобу? Мисалы, эгер жалаганда, камаганда элдер көбүрөөк реакция кылат экен, келгиле андан көрө ушуларга айыппул салалы дегендей чечим болгон жокпу? Бунун айырмасы бар, анткени жана камалгандын баары сындап жанагындай массалык башаламандыкка чакырып атат деген айып коюп атпайбы? Эгерде бир бийликти катуу сындап койсо, ошолорго кылмыш ишин козгоп атат, ошол практика токтобойт деп ойлойм. Бул болсо кичине башка чара практика. Мен айтып атпаймынбы, бул эми жалпы соц тармактын колдонуучуларына ким жөн эле мындай
жогорку бийликти эмес, мындай эле жалпы бийликти сындаган үчүн да. Мисалы үчүн жолдор туура эмес жасалып калыпты, бул жактан жолдор жаңы эле асфальт салды, анан бузулуп атат, анан бул жактан милициялар бизге жардам бербей атат, чара көрбөй атат. Эми любой сындоого эми ал үчүн албетте кылмыш иш козголбайсың да, анткени өзүнүн бир кичинекей бир өзүнө караштуу бир көйгөйдү айтып атат да. Ошолордун оозун жапкан үчүн ушундай айып пулдарды киргизип атат деген ойдомун. Дагы бир жолу айтып кетет элем, жалпы мамлекеттин өнүгүшүнө бул мындай жакшы белги деп айта албайм. Анткени эми туура болот маалымат чөйрөдө мен айтып кеткендей эле дүйнө жүзү боюнча ошондой көйгөй бар, фейк маалыматтарды тараткандар бар, жанагындай жала жаап мазактагандар бар. Бирок алар менен күрөшкөнгө көп эле инструменттер бар деп ойлойм. А вот сындоо болсо, мен ойлойм жанагындай элдин үнүн жеткирген журналисттер ошондой, бул алардын функциясы, бул алардын жумушу. Анда журналисттерди такыр эле жоюп салыш керек, айтыш керек, силер кереги жоксуңар, болбой эле коюңар, баары эле КТР, ЛТР, мамлекеттик ЖМКлар эле калсын, силер көз карандылар жок болуш керек деп эле ачык эле анда айтыш керек да. Анткени бул алардын функциясы, анан эң жогорку жакта отурган атка минерлер түшүнүш керек болуп атат да, журналисттер эң биринчи мамлекеттин, бийликтин эмес, мамлекеттин жардамчылары. Анткени ошол көйгөйлөрдү кандайдыр бир чоң көйгөйгө айланып кетпесин деп чагылдырып көрсөтүп атат да. Мына ушундай болуп атат, ушул жакка бир жардам берип коюп, чара көрүп койсоңор жакшы болот эле депчи. Соц тармактын көп колдонуучулары деле мындай эптеп эле бийликти сындайм деген ойдо эмес, өзүнүн жекече бир көйгөйүн чечип алайын деп жазып атышат да. Мына бул жакта ушундай адилетсиздик болуп атат, жетишпегенчилик болуп атат деп эле айтышат. Анан ошолордун баарын оозун жаап койгон. Эми жалпы тарыхта бул мындай жакшы нерсеге алып келбеген нерсе деп ойлойм. Анан ошол бийликтин жанында отурган кээ бир өкүлдөр айтып атпайбы, мен баарыңарды оозуңарды жабыш керек, жоопкерчиликке тартыш керек деп. Бул биринчи очередь, биринчи кезде булар мамлекетке, бийликке зыян келтирип атат деп ойлойм да, аны деген башкача чечиш керек. Анан баарына тең болгон мыйзам, тең иштеш керек болуп атат да. Мына мисал үчүн айтып атышат, жеке турмушуна чейин кирип атат, соц тармактарга ошонун баарына чара көрүш керек депчи. Ал туура, жеке турмушка киргендер бар, керек болсо төшөгүнө чейин кирип кеткендер бар. Бирок баары унутуп атат. Мисалы үчүн кылмыш жаза кодексинде 190-чу берене бар, жеке турмушка киргенге болбойт. Эгерде кирсең, милиция чара көрүп, сот 2 жылга чейин эркиндикке ажырашканга укугу бар. Ошол жазылган. Ошол берене иштеп жатабы? Жок. Мына журналисттердин дагы төшөгүнө кирип атат, сындоочулордун да жеке ишине кирип атат, ал берене иштеген жок. Ошол беренени иштеттирип, 1-2 жанагындай жеке турмушуна кирген кишилердин 1-2 айыпка тартсаңар, ошондон бул токтой баштайт деп ойлойм да. Ошондо инструменттер бар, бирок тилекке каршы алар мындай тең тараптуу иштебей жатат да. Демек мындагы жанагы мурдагы мыйзамдарда эле фейк маалымат мыйзамында эле жөнөкөй гана бардык тараптагы жалган маалымат катары эмес, демек бийликке каршы сын айткандарга каршы мыйзам болот деп айтсак болот да. Анан эми мен ойлойм, ошондой ой менен кабыл алынып атабы депчи. Жанагы олимпиадада тарап кетпедиби бул фейк маалыматтар? Чындап эле фейк маалымат экен жанагы консервалардагы. Өзбектер консерваларын алып келди, өзүнүн тамагын биздикилер болсо жанагындай кукси жеп атат деген маалымат. Ошонун артынан мына бизди сындап атат, анан аларга чара көрүш керек деп. Жок, эми мен ойлойм бул бир тараптуу жумуш болуп атат да. Карама каршы жок, эми ошол жанагы тамагын жакшылап карай элек, машыктыруучуларын карай элек,
жалпы процесске көзөмөл алып, көбүрөөк басымдуулук алып, ошондой аракет кылсак результат болот дегендин ордуна жок, жанагы сындоочунун баарын оозун жабыш керек дейт. Ну хорошо, анда унчукпай эле коелу, баары жакшы дей берет. Медалдар көбөйөбү, көбөйбөйт. Анткени федерациялар, тренерлер айтып берет, бизде баары жакшы, бизде ушундай ушундай каржы берип турсаңар эле болду деп, анан мындай журналисттердин иликтөө катары, соц тармактын колдонуучу катары бир сындарда болуш керек. Мындай алсыз жактарын, минус жактарын көрсөтүп туруш керек деп ойлойм да. Анан дагы бир ушул мисалы дагы бир маанилүү, жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн маанилүү мыйзам, бул жаңы кабыл алынып аткан мыйзам, бул сиздер өзүңүздөр аралашып жанагы жумушчу топко кирип жасалган мыйзамдын да тагдыры негизи азыр бүтөмүк болууда. Себеби дегенде бул жумушчу тобу бүткөндөн кийин дагы андан кийинки кадамдар кандай болуш керек? Азыр ошол мыйзамдан бир кабар барбы, жалпыга маалымдоо каражаттары? Себеби дегенде бул аябай бир прогрессивдүү мыйзамды жумушчу тобу, журналисттер, юристтер менен министрлик менен чогуу жазган болчу да, ошол мыйзам азыр кайсы абалда? Ооба, туура айтасыз, абдан жакшы бир мыйзам, мыйзамды жазганга аракет кылышты биздин кесиптештер, юристтер, маданият министрлигинин өкүлдөрү, мен дагы ошол жумушчу топтун мүчөсүмүн. Кыскача тарыхын айтып кетсек, ага чейин бир мыйзамды президенттик администрация сунуштап, анан дагы ошондо дагы жумушчу топ түзүлгөн болчу. Ал жакта биздин оюбузду, биздин үнүбүздү тилекке каршы эч ким укпай, президенттик администрация бир тараптуу өзүлөрү эле мыйзам жазып коюшкан. Абдан мындай эгемендүү Кыргызстандын көз карандысы журналистиканы жок кылган мыйзамды жазып коюшкан. Анан биз ошол жөнүндө көп жазып, анан президент Садыр Жапаров менен жолугуп, ал бизди кабыл алып, эми жалпы көп журналисттерди кабыл алып, ошол жакта өлкө башчыга айттык, ушундай көйгөй болуп атат, сиз өзүңүз ушул жумушчу топту түздүңүз, бирок биздин үнүбүз жетпей калды деп. Ошондо президент айтты, жок, журналисттер кошо баарыңар бир жакшы мыйзамды, 100 жыл иштеген мыйзамды жазышыңар керек деп, анан президенттик администрацияны чектетип, анын ордуна маданият министрлигин коюп койгон. Анан чогуу отуруп бир жарым жылдай иштедик, ар бир жума сайын бир күн акысыз, акча албай жөн эле келип, жанагындай бир жакшы мыйзам кылалык деп баарыбыз бир жумада бир чогулуп, 6 айда чогулуп ошол мыйзамды жаздык. Ал чогулуш болуп атканда ар бир тараптарды чакырдык, мамлекеттик органдарды, журналисттерди, активисттерди, карапайым эл келип оюңуздарды айткыла, баарын эске алып, ошонун баарын мыйзамга түшүрөбүз деп. Ошентип иштеп 6 айдан кийин жакшы бир мыйзам жаздык, аны улуттук музейде презентация кылдык. Жумушчу тобунун башчысы Чыңгыз Эсенгулуу Чыңгыз болду, ошол презентация кылды, журналисттер презентация кылды. Ошондон кийин ошол жака президенттик администрациянын бир өкүлдөрү келип, кичине аларга жакпай калдыбы деген ойлорду уктук да, бирок алар өздөрү айткан жок, бирок мындай жалпы маалымат кетип калды да, аларга жакпай калды, ушул туура эмес долбоор, биз башкача жазмакпыз деп. Ошондон кийин кандайдыр бир түшүнүксүз бир кадамдар пайда боло баштады. Аны коомдук талкууга илинди бул мыйзам. Коомдук талкуудон бир нече мамлекеттик органдардан сунуштар түштү. Ал сунуштардын баарын эске алып, мыйзамга кошконго аракет кылды маданият министрлиги. Анан бирок бир кезде Эсенгулов Чыңгыз, жанагы маданият министрлигинин орун басары, негедир биздин жумуштан четтетилип калды да, башка тарапка өтүп кетти. Жанагындай бир мааракелерди уюштурганга ошол тарапка кетти деген маалымат келди бизге. Анан бизди эми Марат Тагаев көзөмөлдөйт экен деген, бизди дегенде жанагы маалымат тармакта көзөмөлдөйт деген дагы маалымат келди. Ошондон кийин эле мыйзам азыр сурасак, мыйзамдын тагдыры эмне болду десе, кайсы КБТСи менен азыр жогорку кеңешке барат десе, президенттик администрацияда жатат, эмне болуп атканын бизге маалымат берген жок деген жооп келди. Маданият министрлигинен биз жумушчу топ катары дагы кат жиберип сурайлы деп атабыз, эмне болду.
кандай болду деп. Анткени биздин жумушчу топтун жумушу бүтө элек деп ойлойм. Анткени ал түзүлүп атканда мөөнөттөрүнүн башчысы бар, бирок аягы жок экен да, качан биз мөөнөтүбүз токтойт экен. Анан биз азыр үмүттөбүз, ушул биздин жасаган эмгекти, мээнетибизди чачып салбай, өзгөртүп салбай, жогорку кеңешке башка түрдө жиберип салбайбы деп үмүттөнүп атабыз, бирок ошондой коркунуч бар. Анткени жанагындай министрдин орун басарын алмаштырып анан унчукпай жатканына бир түшүнүксүздүктөр болуп атат. Эми биз ойлойбуз, президент өзү ошондой тапшырма берди, бир тараптуу болуп калбасын, журналисттердин үнү уксун, толук кандуу иштесин деген өзү тапшырма берди. Мен ойлойм, президенттин сөзүн эми эки кылбастыр юридикалык бөлүмү. Эгерде эки кылсаң да анда президент сөзүн укпагандай болуп калып атат бизге. Хотя бы бизге маалымат берип ушундай ушундай болуп атат деген бир дагы маалымат жок. Эми күтүп атабыз жогорку кеңеште кайсы кебети, кайсы варианты жогорку кеңешке кетет экенин күтүп атабыз. Дагы биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Дагы бир суроо, бул бүгүнкү чыккан маалымат боюнча клуб медиа басылмасынын жалпы жогорку соттун жыйынтыгы бул чечими менен клубду толугу менен жоюу чечими кабыл алыптыр. Биз бул бүгүн гана белгилүү болду. Бул клуб медианын өздөрүнүн юристтери дагы айтышты, бир чечим мурда эле кабыл алынганы менен бизге бүгүн гана маалымат берилди депчи. Ушул боюнча сиздин комментарийиңиз. Эми жалаң эле клуб эмес, негизи журналистиканын биздин кесиптештер, биздин редакциялар азыр абдан татаал акыбалда болуп атат. Анткени тилекке каршы бийлик менен толук кандуу диалог жок болуп атат деп ойлойм. Азыр негизи өлкөбүз мындай тарыхый жолдо баратат деп ойлосок болот. Биринчиден жанагы кредиттер жакындап калбадыбы, Кытайдан алган кредиттер. Ошолордун кредиттерин толук кандуу төгүп эгемендүүлүктү жоготуп койбойлу деген ой болуп атат. Ошол дагы абдан мындай кыйынчылыктар болуп атат. Башка жагынан карасак, бүгүн мисалы үчүн маалымат келип атат, мына 50-50 жакын ишканалар ачылып атат, жылдын аягына чейин дагы 50-50 жакын ишканалар ачылат деген маалымат келип атат. Эми бул жакшы көрүнүш, чын эле көрүп атабыз, инфраструктура да өнүгүп атат, ишканалар да ачылып атат. Негизи мындай күчтүү мамлекет, экономика жагынан күчтүү мамлекет деген идея бул жакшы. Эми ошондой идеяны куруп атканда, идея жакшы, анткени салыктарды төлөшүбүз керек болуп кандуу, мыйзамды карашыбыз керек, тартипти сакташыбыз керек, бул туура. Ар бир мамлекет күчтүү болуш керек. Күчтүү мамлекет эле өзүнүн кызыкчылыгын карап, өзүнүн жарандарын толук кандуу пенсия, зарплата алар менен камсыздай алат. Эми ушул жакшы идеяны, ушул жакшы жолго баратканда, мен ойлойм, кыргыз элибиз жалпы башыбыз кошулуп бир тарапка барышыбыз керек. Анан мен айтып кеткендей эле, журналисттер булар душман эмес, булар эң биринчи жардам бергендер. Эми бийликтин жанында жүргөн көп кишилер айтып аткандыр, буларды ооздорун жапсак, буларды камап салсак, буларга айыппул менен жок кылсак, же жанагындай клубга окшоп жоготуп салсак жеңилирээк болот деп. Мен ойлойм, бул түзмө-түз туура эмес, туура эмес жол. Анткени журналисттер сөз эркиндиги бул эң биринчиден кыргызстаныбыздын мындай каныбызда бар нерсе. Сөз эркиндиги жок кыргыздар эч качан жашай алчу эмес. Экинчиден өнүккөн өлкөлөрдүн мисалын карап көрсөк, бир дагы өлкө журналисттерди басмырлап, камап, кубалап салып же жаап салгандар бир дагы өлкө өнүккөн эмес. Наоборот, изгой болуп, башка мамлекеттерге аралашпай, жалгыз калып, кыйналып, айласыздан жанагындай согуш же башка чараларга барып атат. Өнүккөн өлкөнүн баары сөз эркиндигин камсыздап, журналисттердин иликтөөсүнүн артынан иш чараларды көрүп, экономикасын көтөрүп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, жалпы бул диалог болуш керек. Анан жанагындай жала, мазактоо, жалган маалыматка эң чоң, аларга каршы иштеген эң чоң салым кошкон бул журналисттер. Факт чек, антифейктин баарын жасаганда жалпы
жалпы жааматка көрсөтүп мына буга ишенбегиле, бул шылуун, бул жактан алдап атат деген бул журналисттер. Карама каршы аларды жаппай ликвидация кылбай колдош керек. Колдон келишинче колдош керек. Диалогко чакырып бир отуруп айтыш керек. Ушундай ушундай стандарттар бар, ушул стандарттарды сактайлык. Мисалы үчүн дүйнөлүк стандарттар бар, мыйзамдын чектери бар, ошону сактайлык, анан чогуу иштешелик. Эгерде бир кандайдыр бир көйгөй болсо, биз жардам беребиз. Бир адилетсиздик болсо, барып ошол жакты көзөмөлдөйбүз деген бир площадка болуп ошол сүйлөшсөк жакшы болот эле дейм. Абактан журналисттерди чыгарып, жанагындай жабылган сайттардын баарын ачып кайра. Мен ойлойм, ушундай тарыхый убакытта татаал жолдо азыр баарыбыз бир багытта иштешибиз керек. Анан эркибиз дагы бар. Эч ким Биз эч кимибиз мамлекетке душман эмеспиз. Мисалы үчүн бийликке кандайдыр бир сыноо болсо, эми биз демократиялык өлкөдө жашап атабыз. Өзүбүздүн пикирибизди айтсакбыз болот. Бирок мамлекетке эч ким душман эмес. Карама каршы мамлекетке баарыбыз жардам бергенге аракет кылайын деп атабыз. Баарыбыз патриотпуз, баарыбыз ушул жакта жашап атабыз, балдарыбыз ушул жакта жашап атат. Ошон үчүн мен ойлойм, ошого барыш керек, бири бирибизге кадам жасап, башты кошуп жанагындай журналист менен бийлик тирешти токтотуш керек деп ойлойм. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн негизи Кыргызстандагы интернетте жалган маалымат тараткандарга айып пул салуу демилгеси жөнүндө сөз кылдык. Бул демилге боюнча жеке тараптарга 100 000 сом, юридикалык тараптарга 200 000 сомдук айып салуу сунушталган. Негизи эле бул Кыргызстандагы сөз эркиндигине кандай таасир тийгизет? Азыркы абал кандай? Сөз эркиндигинин абалына бул чынында эле жалган маалыматтар менен күрөшүүгө жардам береби? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто журналист, медиа эксперт Семетай Аманбеков конокто болду. Семетай мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.